Төрт бөлмөлүү квартира 63 000 долларга сатылат. Тыналиева, Южный магистраль кесилишине жакын жерде жайгашкан төрт бөлмөлүү студия экен, туугандар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда, ээси Тел деп жазылып турат. Квартиранын жайгашкан жери Баба Ата көчөсү, 42-дарек. Сиздер ал жака баруу үчүн Южный магистраль жана Тыналиева көчөнүн кесилишинен өйдө карай жүрөсүздөр. Катарда экинчи көчө, Баба Атанан солго бурулсаңыздар эле квартирабыз жайгашкан. Жана бул көчөдөн жүргөн көп эле автобустар, маршруткалар бар, туугандар. Жана үйгө жакын жерден, жакын жерде, квартирага жакын жерде мектеп, садиктер да жакын жерде бар экен. И бул жерде Манас кыргыз түрк университетинин бир корпусу, туугандар. Так, андан ары Тыналиева, Баба Ата көчөнүн кесилишинен бир аз эле чыгышты карай жүрсөңүздөр, оң тарапта мынакей ушул үйдү көрө аласыздар. Ушул клубный домдо сатылуучу квартирабыз жайгашкан, туугандар. Район Бишкек шаарындагы эң эле жакшы райондордун бири, туугандар. Жана мына бул жагында парковкасы, бул жака деле машина койгонго мынакей парковкасы жана негизи кирүүчү мына калитка бул жакта жайгашыптыр, туугандар. Мынакей, туугандар, бул квартирабыздын кире бериши, прихожкасы, кухнясы. Студия, төрт бөлмөлүү студия экен, туугандар. Жалпысынан 77 квадрат метр, цокольный этажда жайгашкан, туугандар. Анан мынакей кухонный мебелдер, булар баары калат экен. Так, бул жагынан түштүк тарабынан терезеси, көрүп тургансыздардай, жакшы ремонт, туугандар. Документ боюнча баардык документтери жайында, ээсинин колунда, аны келгенде карап көрсөңүздөр болот. Бул жерде бир балдар бөлмөсү, мынакей бул жагында бир спальный бөлмөсү. Бул жакта бир спальный бөлмө, бул деле балдардын спальный бөлмөсү окшойт. Ушундайдан үч бөлмө, туугандар. Ал жакта дагы бир бөлмө жана конок бөлмөсү, гостевой менен кухня бир студия деп коет беле ушундай бөлмөнү. Төрт бөлмөлүү студия, туугандар. Так, бул жерде ванна, душ өзүнчө бөлмөдө, туугандар. Ажаткана өзүнчө бөлмөдө жайгашкан. Бир жакшы жери, мынакей отопление баары водяной, теплый пол, электричество менен жылыйт экен. Бул жагында мына дагы бир спальный бөлмөсү. Так, мектеп, садиктер баары жакын жерде бар, мечит бул Тыналиева магистраль жакта дагы жалда, и бул жака деле, бул тарабында деле мектеп, садиктер бар экен, туугандар. Бул квартиранын баасы 63 000 доллар. Анан реальный клиенттер менен дагы сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0709 09 59 00, 0709 09 59 00. Экинчи номери 0771 91 67 92, 0771 91 67 92. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.